Салам, достор! Бүгүн мен үйдө жыргап жатсам, үйдөсүнбү деп туугандарым чалып калышты. Алардын келишине арыдан бери ушул салатты жасай калдым. Анда сиздер менен бөлүшө кетейин. Эң алгач күрүчтү сууга бышырып даярдап алабыз. Бизге керектүү азыктардын баардыгын төрт чарчы кылып, майдараак кылып туурап алабыз. Бул салат мага эмнеси менен жагат? Убакытыңызды көп албайт, 20, ашып кетсе 30 минутада салатыңыз даяр болот. Эгерде мага окшоп эшигиңизге коногуңуз кирип калган болсо, баттан даярдай калсаңыз, бул сиз үчүн эң керектүү салат. Жакшылап аралаштырыш үчүн чуңкур идишке салабыз. Муздап калган күрүчүбүздү дагы салып, майонезден кошуп, жакшылап аралаштырабыз. Эгерде күрүчүнө туз салбаган болсоңуз, анда бир аз туздап койгонуңуз жакшы болот. Мынакей, салатыбыз дагы даяр болду. Дасторконго кооздоп коюп, конокторуңузду чайга чакырсаңыз болот. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Сиздер менен Супер Мамасита каналы болду. Менин каналыма катталып, колокольчикти басып коюңуздар.